Жакшы экен, ака. Анан өткөндө мен келип тартканда бул башка баада чыкты эле, бүгүн өйдө айтып атасызбы? Ооба, бала сал арзаныраак коюп коюптур бул жылкынычы. Ар нерсенин өзүнүн теги бар, баасы бар дейт, ука. Азыр койдун баласы дагы 100 000 доллар, 50 000 доллар болуп атат, ука. Бул жылкынын баласы. А кой болсо миң мактанганда дагы салмагына, этине бааланат, ука. Бул ат, кудай кааласа, келечеги кең. Улакка жүгүрүп берсе, бунун баасы дальше кетет, ука. Мына ушул короодон чыккан экен да, ушул азыркы өспүрүм. Мынакей, бул жерде жалаң жакшы аттар чыккан дейт. Лактабы? Бүгүн кайрадан 30 адыр Оштун өзгөчө өспүрүмү чыгып атат. Буга чейин дагы бир тарттык эле, ал жерде кичине түшүнбөстүк болду, башка болду, соода бөлдү. Эми кайрадан элге салалы, айталы дегенинен бүгүн кайрадан келип маалыматын берип атабыз. Дал ушул тай чыккан короого дагы барып көрүп келдим. Шериктерин, ургачылар бар экен. Чоң экен да булар өзү негизи. Ушундай бир чоңунан ат кылам, минем дегендер болсо, мына өспүрүм эсеп. Сынып ашын көрүп атасыңар. Азыр биз маалыматын бир четинен беребиз. Ошол ушул тайларды чыгарган кишинин өзүнөн азыр маалыматын сурадым, айтып атат. Мен сатканмын, мен короомон чыккан деп. Бээлерин дагы көрсөттү. Ушул киши экен. Анда эмесе видеону толук көрүп турсаңыздар, азыр маалыматты баштайбыз. Анан YouTube'дагы соодалар көбүнчө ушундай болуп калып атат да. Бири бирине ишенип, анан мен алдым, анан калды болуп көп аттар. Бул дагы ошондой аттардын бири экен. Ээси дагы жанымда турат. Ассаламу алейкум, ака. Алейкум салам. Келиңиз. Бул тайдын маалыматын бир башынан берели, э? Башынан айтайлы. Бул өтө күчтүү аттын баласы деген маалыматтар айтылып атат. Өткөндө дагы бир тарткан элем муну, бир ай болуп калдыбы? Ооба, мен алайда элем ошондо. Бул аяшулма мен саткан бул тайдычы. Бунун атасы бир көк ат эле, Садырбайдан алганмын. Ушу менде дагы шериктери бар мунун. Азыркылар? Төртөө, бешөө байтал, экөө эркек. Бири ушу менен тең, бир желеде турган. Бул ушу менин колуман чыккан жылкы да бул. Мунун атасы Өзбекстанга сатылып кетти азыр. Кечээ ошо Байтөрөнүн улагында дагы бир мэра кылды көк ат. Көк ат. Андай чоң улакта мэра кылса, анда кыйын ат экен да. Кыйын ат, атасы кыйын ат. Таза эле кыргыз аттарбы? Бул аз-маз аралашкан жери дагы бар. Мунун булга толугун айтыш керек, билген жерин айтыш керек. Аз-маз аралашкан жери бар. Россия жылкысына аралашкан бул. Булга. Эне жагынан деп атат. Эне жагы данчак, таза эле данчак эне жагы. Жакшы экен. Энеси кандай бе, чоңбу? Энеси чоң бе? Атасыны бул жакта. Атасы дагы чоң ат. Атасы дагы 1.70тин үстүндөгү ат. Ошондой ат. Жакшы экен. Жана мен Кутмандан тарттым го, эмеден ушу көгүнүчү. Жалал Абадка сатылды ачыга. Ооба, менен кеткен ол дагы. Ошол менен бир жылдыкпы? Ошол баладан атасын алганмы, кайта кулунун ошол балдарга саткан. Бул дагы менен ошо баардыгы бир желеде турган кулундар. Жакшы экен. Бунуңуздун тарбиясы кандай болгон буга чейин? Мунун тарбиясы жакшы. Балдар минип жүрдү, жоош. Ак ургадагы жоош турат. Жаш балдар карайт ушундай экен. Жакшы. Жакшы экен. Өткөндө дагы бир чыгарган экенсиңер. Эми бул айылда дагы баа кылышты. Бардыгы эле акчага келип такалат ука. Ошодон акчадан келише албай бул атты сата алган өзү жок ука. Мен дагы туруптур деп койдум. Эми кудай кааласа аттагы быйыл жеңил-жеңил чаап, быйыл эми мына 3 жашар 6 айлык болду да эми октябрда. Бышты ат. Жазга жаңасы кудай кааласа. Эми келерки жылдан нары жарап калат. Эми азыр эми тарбиясын келтире бериш керек муну дагы мүмкүн болушунча. Бир эки аралатып көрдүк. Былтыр кышта бир аралатып көрдүк, сынамакка бир кадимкидей тепшиди. Топту. Жакшы чыктыбы? Жакшы, жакшы. Бир эле аралатып көрдүк. Башка аралатканыбыз жок. Жакшы экен. Буту колу таптаза бойдон ушу. Азыр бою канча чыгып калат шунуңуздун? 1.72 ошондой, 1.70тин үстүрагы. 70 өлчөп ала берсин. Жакшы. Баасын канча дейсиз? Баасын 9,5 дейм ука. 9,5 миң доллар. Ийне жиптен чыккан бойдон алган адам чаап өзү үйрөтүп ала берет. Кудай кааласа бул чыгат бул аттан. Үстүндө. Мен азыр жакындан дагы тартайын. Анан дагы маалыматын айтабыз, бирок Аябагандай бойлуу, чоң ат экен. Бер, кайра бер. Болду, болду, жарайт, мен жакындан тартайын. Дагы Искендердин сынынын өзү бул. Искендердин сынына окшош тең. Азыр сайып турбуз да, астыда сайып тур. Күз эрте туулган кулун да бул, күздө саятык. Жакшы экен. Маңдайы, омуроосу, туяктары дагы така экен, төртөө тең. Тарбияны баштаган окшойсуң дагы, күчтүү, а? Дагы жоош. Бирок бою бийик экен, жакшы экен. Көзү жагы Искендер экен да бул, а анда? Искендер. Жакшы экен. Мына баарын, алдын, кабак башын, буту, колун тарттык, төшүн. Эми нары жака айдасаң, арт жагын тарталы Лексустун. Анан оңго солго кайрып, кагып көрсөтүп коесуң, а, атты. Бер, бастыр. Жакшы. Бурулгандарын дагы бияка буруп айдайр, э? Сюда. Мына ушул ат экен, туугандар. Чоңун минем дегендер барбы? Өзү дагы, энеси данчак, атасы Өзбекстан азыр күндө чуркап аткан мыкты ат экен. Байтөрөнү улаганда майра кылса, демек, жөн ат эмес экен да. Ооба. Ал жерге жөн атты минип майра кылган адам кирбесе дагы керек, а? Алыстан тамаша дагы кыла албайсың начар ат менен, ука. Ол жыйын өтө чоң жыйын болгон. Мунун эми тарбиясын бериш керек экен да. Ооба, кудай кааласа, тарбиясын бериш керек. Минги болуп, жакшы эле үйрөнгөн, а, буга чейин? Абдан үйрөнгөн. Такшалып, а? Такшалды. Улагы калды. Минилип, мал айдалып, кой айдалып, тарбиясын көрдүк бул. Жакшы экен. Ушул ат экен, туугандар. Айдап. 30 адырда. Номерлерди калтырам, чала бересиздер.